Мондай цветтери бар. 1,5 миңден экен, 1600дөн. 1600дөн. Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер! Амансыздарбы, туугандар, замандаштар, жердештер! Бүгүн биз метро Таганскаядан чыктык. Мына, үчүнчү выход, Таганская, Радиальная, үчүнчү выходдон чыктык. Ушул жерде өткөндө жайкы сезондо сиздерге кыргыздардын, кыргыз кыздын дүкөнүн көрсөткөнбүз, бут кийим дүкөнү. Ошол маалда видео чыкканда эле сразу келип, адамдар көрүп, көпчүлүк ыраазы болуп, алып кетишкен, тытып кетишкен. Учурда мына өзүңүздөр көрүп, күн сууп, күз келди, алдыда кыш турат. Андыктан негизи эле бут кийимдин жылуулап, бутту жылуулап жүргөн жакшы, айрыкча Москвада. Азыр ошол кышкы сезонго бут кийимдерди жаңы партиясын алып келдик дейт. Сиздерге ошол бут кийимдер менен тааныштырганча, жайкы сезондогу бут кийимдерге өтө чоң скидка дейт, өзүнүн акчасынан минуска дагы беребиз дейт, өзүнүн акчасына эмес, андан минусуга дагы беребиз дейт. Андыктан ошол жерди көрсөтө кетели сиздерге бир катар азыр тааныштырып. Мына, көргөнүңүздөр, Таганскаянын үчүнчү выходдон чыккандан кийин эле Большие Каменщики, биринчи дом, офисный центр деп жазылып турат. Мына, метродон чыкканда метронун боюнда, ушул жерде, экинчи этажда. Жүрүңүздөр, туугандар. Өзү үчүнчү этаж деп жазып койгон, бирок көтөрүлгөндө экинчи этажда. Үчүнчү этаж, чыкканда эле биринчи офис. Мына, бурулганда оң кол жактагы биринчи офис, 55-офис. Ушул жерде биздин дүкөн. Анда толугу менен маалыматты бизге Зарина айта кетсин. Саламатсыздарбы, саламатсызбы? Саламатчылык. Фабричный кытай, оригинал. Тазасынан э? Оригинал булар. Могу беркилерге окшоп эме эмес, реплика эмес, оригинал. Анан булар еврозима, как азыр эми Москвага могу еврозима болот да. Анан -15, 18 градуска чейин нормально болот. Анан зимний моундай эмелер бар, мехи менендир. Ичинде жүнү бар экен. Ооба, ичинде жүнү бар булардын. Анан могуларды еще гортекс деп коет, воздух пропускать этет, бирок сууну киргизбейт ичине. Подошвалары жакшы, моундай бийик, анан эмеси дагы жумшак. Подошвасы жакшы экен а. Сыйгаланбайт. Мына, бийиктигин көрүп коюңуздар, мына, туугандар. Анан моундайлар бар жана сууга, жамгырга, слякотька жакшы ушул дагы эмеси. Мына, көчөдө иштегендерге жакшы экен да, баягы стройкада иштегендерге, ооба, курьерлерге жакшы экен. Мынакей, иши дагы жакшы экен, подошвасы сонун экен. Мынакей, булар оригинал, реплика эмес э? Ооба, булар оригиналдар. Анан акчасы ошол баягы репликалардай эле, 5500дөн булар баардыгы. 5500дөн. Бааларын сразу айта кет толугу менен, ооба. Булардын баардыгын эле бирдей эле фиксированный цена кылып койдук, 5500. 5500дөн экен, туугандар. Мына, ушул мехи бары дагы, жогу дагы. Могул күзгү, кышкы. Күзгү, жазгы эмелер бар. Буну да 4,5 миңге сатканбыз, азыр 3,5 миңге түшүрүп койдук буларды. Бул күздө деле кийсе боло берет э? Ооба, күздө деле кийсе болот, кеч күзгө чейин кийиле берет да булар. Жакшы. Үстүнөн жамгыр өтөбү? Жок, өтпөйт. Өтпөйт э? Воздух пропускать этет, бирок жамгыр өтпөйт. Жамгыр өтпөйт. Бул үч 3500дөн могу. 3,5миңден экен. Могу. А могу ботинкалар баардыгын эле 5,5 миңден койдук. Булардын моундай эмелери бар. Мына, мыналарды көргүлө. Кожалары таза кожа, коровий кожа деп. Анан могу замыштары дагы таза, неме эмес жана заменитель эмес. Бир сезонго кеңири алабы? Эки сезондо алат. Эки сезондо алабы? Неме кылса, буну Озондо бар буларчы, Озондо бар. Озондон кирип, баягы отзывдарын көрсө болот. Көрсө болот, сүрөттөрүн дагы ошол жактан кеңири көрсө болот. Анан могулар бар, реплика деп, ушул Мерля М6тин эле немеси, высокий, 3,5 миңден булар. Булар реплика? Булар реплика. Суу өткөрбөйт? Бул деле суу өткөзбөйт. Анан биз могуну 2600, 2800дөн сатканбыз. Ушуларга азыр акция кылып, өзүнүн баасынан дагы ылдыйга түшүрүп койдук, 1600дөн. Буну жана азыр жумушка жакшы алып атышат. Жумушка баягы рабочий форма эмеге кылыпчы. Жеңил экен бул. Ооба, жеңил, басканга да удобный. Могул түбүнөн дагы эме кирбейт, мыксык кирбейт. Немеси дагы. Подошвасы жакшы дейм. Подошвасы жакшы. Жакшы ошондо. Моундай кара цветтери бар булардын. Ушулар дагы акция боюнча? Жок, булар 3,5 миңден. А могул акциясы менендер, ушунун төрт цвети бар. Моундай жашыл. Мыналар экен. Могул. Туугандар, мынакей. Кыска ушулар. Моундай цветтери бар. 1,5 миңден экен, 1600дөн. 1600дөн. Жакшы. Дальше мыналарчы, мына жайкылар? Аларды полный эле 2000ге түшүрүп койдук. Эми размерлери аз эле калган булардын. Бул чисто жайкы экен, баягыдай кросстор экен. Ооба, булар жеңил, жакшы. Мыналар дагы жайкылар экен, э? Ооба, жайкылар. Жакшы. Анан моундай формалар бар. Формаларды да бир көрсөтө кет, эгерде жумуштагылар болсо. Азыр могул форманы ушул асты үстү менен, ичи флис. 15 градус, 15 градуска чейин кеңири кийилет. Буларды азыр бизде альпинисттер жакшы алып атышат. Кыймылдаганга дагы удобный, анан кийин жылуу дагы. Ошонун эле шымы Бул бар. формалардын артыкчылыгы, туугандар, өзүңөр көрүп, мына өзү жеңил, бирок өтө жылуу, шамал өтпөйт. Буну как городской Суу кирбейт, жамгыр. Эмеге, көчөгө кийсе дагы болот, не то что эме. Жумуштарга, көчөлөргө, анча мынча токойдо кийгенге өтө жакшы экен. Мына ошонун эле шымы. Балака. Өтө сонун, мына комплект экен шымдар менен. Булар канчадан? Булар 4000ден. Комплект 4000. Костюм шымы менен Могул костюм отдельный бар, ушулардын эле 2700дөн. Моундай цвети бар и моундай цвети бар. Жакшы. Моундай эле баягы мурунку эле эмелерибиз бар. ХБ. Булар 3500дөн шымы менен. Сонун. Жеткирүү кызматы боюнча дагы бир айта кетсең, баягы телефонго чалып жеткирсе, ошол метрого чейин бекерби, кандай, ошолор жөнүндө? Жок, метрого чейин 300 рубльдан жеткизет. Анан кийин размерлерин алып барат, кийип көрөт. Жакпаса, ошо курьердин акчасын берет дагы, кайра возврат кыла берет. Демек, үйдө отуруп алып заказ кылса болот экен, э? Адреске чейин алып барабы же только метрого чейин? Метрого чейин эле. Адреске чейин өздөрү сүйлөшүп алат курьер менен. Анан жакпай калса же туура эмес, туура келбей калса, возврат, обмен бар бизде. Туугандар, эгерде көпчүлүк баягы бригада болгон болсо, бригадир келип деле ошол өзүнүн жумушчуларын алса болот, скидка кылып берет, ошого дагы оптовый цена коюп беремин дейт. Андыктан бригадирлерге дагы айрыкча маалымат. Толук маалыматты кааласаңыздар, ошол телефондорго чалып, экранга коюп койдук. Адрести дагы көрдүңүздөр, ошол метродон чыкканда эле, метронун оозунда, Таганская, үчүнчү выход. Ооба, парковка дагы бар бесплатный. Машинасы менен келгендер келсе болот. Машина менен бемалал келип, парковкага коюп, келип, көрүп, кийип кетсеңиздер болот. Күтөбүз, туугандар, анда.